Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу замандаштар, урматтуу айымдар жана мырзалар, сүйүктүү көрүүчүлөр, сүйүктүү телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз «Эки адам» аттуу күлкү импровизация теледолбоорунун бет ачарын өткөрүп жатабыз. Менин оюмча, кол чабууларга татыктуу деп ойлойм. Кичине программа жөнүндө айтып кетсек, урматтуу туугандар, биздин «Эки адам» аттуу долбоорубуздун командасынын жалпы жамааты бүгүн эмне болорун толугу менен билет, сценарийдин баардыгын билет. Бир гана биздин «Байкуш» театрыбыздын бир жалгыз актеру Жеңиш эчтекени билбейт. Ошондуктан убакытты чойбой, акырындап баштай берелик. Урматтуу туугандар, саламатсыңарбы? Анда эмесе ушул жака биздин дүйнөдөгү эң арзан актерду чакырып коелу. Кол чабуулар менен, Жеңиш, келиңиздер. Кандай? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Аман эсен. Салам алейкум. Валейкум ассалам. Саламдаш эл менен. Саламатсыңарбы? Бүгүн болсо сага бир жакшынакай биздин музыкантыбыз жардам берет. Кол чабуулар менен тосуп алгыла, Жаныш байке. Азыр болсо кичине разминка жасап көрөлүк. Разминка? Аны эмес. Кандай болду? Жок, импровизация. А, всё, импровизация. Мен сага азыр бир мүнөттүн ичинде ар кайсы нерселерди айтам, сен болсо дароо ошону аткарганга аракет кыласың, желательно күлкүмүштүү. Байке, аракет кылам. Даярсың? Всё. Даярсыңбы? Кеттик. Кеттик анда. Бир мүнөт кетти. Убактым кетип койду. Кытай мародеру. Он сум ха, он сум ха. Жылаңач сөл жылан, жылаңач сөл жылан. Уялчак ГАИ. Документы. Соймологонду билбеген жылан. Анын буту жок да. Мейли. Түрү суук кыз. Эмне жыланды көрсөтүп атасың? Просто айырмасы деле жок го дейм. Аябай бай бомж. Чоң кыз, 56 пирожки берип коюңузчу, пожалуйста, суранам, чоң кыз. Эй, болду. Медакадемияны бүткөн студент. Ал эмне деп сүйлөгөн? Просто бүт эле индус го, байке, медакадемия. Мейли. Хоботу жок пил. Көрсөтпө аны, эй. Хоботу жок. Аябай семиз киши. Урматтуу депутаттар. Эй, мен сени айтпадым беле? Мен сага эмне дедим эле? Всё, акыркысы: народный дагы СБшник. Брат, пакетке салып берейин, брат. Эй, мейли, эптеп септедик, кол чабуулар. Анда кол чабуулардын астында биринчи импровизация өтөлүк. Репетиторлорду чыктырабыз сахнага. Отурам а. Эмне, постельный сено болобу, байке? Эй, сен түшүндүң да ким экениңди? Жок. Нормально отур. Эй, сен жаңы ала качып келинген келинсиң. Ох, ё-моё, эме? Жаңы ала качып келинген келинсиң, түшүндүңбү? Никетим боло элекпи, байке? Боло элек. Просто мало ли дейм да. Кандай? Кетип калганга дагы мүмкүнчүлүк бар экен да анда. Бар мүмкүнчүлүк, кое тур. Канча Всё. жаштамын? 18десиң. Малолетка турбаймынбы анда, совсем? Ооба, малолеткасың. Элестетип көр, сен жаңы эле ала качып келди, сенин реакцияң? Ай, мен отурбайм, мен отурбайм, кой бер, отурбайм мен. Эми банально көрсөтпөй эле койчу реакцияң, башка реакцияны көрсөт. Э, брат, мен эркекмин дебей эле койчу. Эй! Кандай реакция дагы? Эмне деп атасың? Жок, ар кандай реакцияны көрсөт деп атпайсызбы аны? Эй, сен деген жаңы эле ала качылдың, сен деген ыйлаш керексиң, ыйла давай. Ыйла, эй! Просто стресс да, байке. Жаңы эле ала качып келгенден кийин мындай кичине мандраж болосуң да, отуруп коркосуң да, туурабы? Башкача кылып алчы, жырга. Сени ала качты, жырга. Алло, алло, Айгуля, сен күйөөгө тийбей калдың, мен тийдим, мырка. Эй, элестетип көр, сен таластык келинсиң, Таластан ала качты сени. Жок, буюрса, той поюн өткөрүп алсак, калымын төлөп койсо, нормальный той өткөрүп коебуз го, фасоль чогултсаң. Таластык келиндер ушундай болмок беле? Жок, байке, өзүм таластыкмын, просто билем да, анча мынча көрүп калгам. Мейли, Таластан эмес, элестетип көр, сени Ысык Көлдөн ала качты, көлдүк келинсиң. Башым, ай, мен каяктан иштелем, каякта жүрөм? Эй! Жок, просто сиз көлдүксүз го, мындай түшүнө бересиз. Эй, көрсөтпө антип, түшүндүңбү? Аракет кылып атам, байке, мен мындай. Болду, көл, Таласты коелучу. Жөн эле Бишкектен ала качты, алтынчы микрорайон. Байке, я не такая, байке, руки уберите, пожалуйста, я не, нет, никуда я не байке, Эй! Руки. Эй, аякта жеңелер, эжелер. А, вы эже, байке, эже, что ли? Я вас не, вы накрасьтесь хоть, байке. Эй, эй! Сени Оштон ала качып келди. Я не, аркалык менен жашайм бе, жашабайм мен. Эмне дедиң? Өлө, не пәле, аркалык менен жашабайм дедим. Эмне бөлүп атасың элди? Байке, бөлгөн жокмун, просто мындай стереотиптер менен эле. Мейли, элестетип көр, сени Баткенден ала качты. Юху, Бишкекке барып жашайм, Баткен, аривидерчи. Элестетип көрөлү, золотая середина, Нарындан ала качып келди, сен нарындык келинсиң. Эт берсеңер отурам, эт бербесеңер кетиңиз. Каяка? Жок, мен образга кирип атам, байке, эч жака деле кетпейм. Болду, отур. Эми азыр болсо сага кайненең келет. Мага кайненем келеби? Ооба, кайненең келет, сен менен сүйлөшкөн. Каяка? Дагы бир жолу айтсаңыз, кайненең келет деп. Азыр болсо сага кайненең келет. Импровизация, байке. Все, кайнене, кирип бергиле. Ай, жеңелер, айдай жеңелер, аппак аппак шайыр жеңелер. Эй, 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 эй! Эмне бийлеп атасың, жинди? Жок, майрам, шаан шөкөт той болуп атат, кантсе да отурдум. Жок, бул деген кайненең, саламдаш кайненең менен. Айгүле. Эй, сенин келечектеги кайненең, жөн саламдаш. Келечек новостройкасындагыбы? Жок. Айгүлем. Эй, жүгүн бар. Жүгүнгөндө мындай подозрительный го, эчтеке кылып кетпейби жүгүнүп Жок, жөн эле жүгүнүп койчу, эй! Эмне кылып атасың? Жөн жүгүнүп кой. Жүгүнүп атам, жүгүнүп атам. Үч жолу жүгүн. Жүгүнүп атам. Байке, кичине нервин иштетип баштадым. Все, эй, айт, ай, ай, кайнене, кой тургула, мен уланталык. Кое туруңузчу, кичине улантып бериңиз. Сен айткын, жулун, кетем дегин, отурбайм дегин. Короче, мамаша, мен Эй! азыр кетем. Эй, эй, аял киши, ага эмне деп сүйлөп атасың? Эмне деп сүйлөйүн? Жөн эле айткын, кетем деп. Апа, мен кете берейинчи, апа. Уверенныйраак айт. Короче, мамаша, мен кетем. Эй! Азыр. Эй, эй, все, кайнене, өзүңөрдүн текстиңерди айткыла. Каяка кетесиң, каяка? Татынакай балам бар, мөлтүрөгөн балам бар, кетпей койчу. Балаңарды мактагыла жакшылап. Чыралы, күчтүү, бойлу, бой десең бой, кет десең кет, мага окшош. Сакалы да барбы сиздикиндей? Албетте, кыргыздын жигити болгондой, жетпечи. Ала керек. Байке, сиз кайнене сүйлөшкөндө жаткыла, кетирбегиле, жаткыла. И текстиңерди айткыла. Балекет, таштаба, кетпе, өлүп кетсең, Анан? Анан эмне десең, жаш болчу. Светти өчүрүп коюңузчу. Эй! Эмне болуп кетти? Эй! Жок. Айткыла, кетирбейм дегиле, сен эмне кылыш керексиң? Мен мынтип эле, мынтип эле спокойно. Эй! Жок, мужик экен да, кантсе по любому эчтеке болбойт эмне. Сен кетем дебейсиңби? Сен калың келбей атат такыр эле. Мен отурбайм, мен кетем, мен вообще кетем мен. Эмне чечип салдың? Кетем, кетем, мен кетем дедим, кетем. Жолук чечет, ак жолукту чечип кетем деп айтат. Кетем мен, кетем мен. Байке, кетирбейм дегиле. Ой, кайнене. Кетирбейм дегиле. Эй! Мен бешин сыртымда кетти. Эй! Ладно. Эй, кел, угадайка ойноп көрөбүз. Сен кимсиң? Бир бандит болуш керекмин. Эмнеге бандит? Билбейм, че то мындай өзүмдү бандит сезип атам. Жок, бандит эмессиң, башка. Билбейм. Варианттарың барбы башка? Эч вариант жок. Отура берсе болобу, байке? Жок. «Титаник» көрдүң беле? Көргөм. И, сюжет эмне? Сюжети: бир бала технично кемеге отурат. Эй. Отуруп алып, ошо кеме менен барып айсбергке сүзүлөт. The end. Ошол сюжетпи? Ошондой эле болду го дейм. А сүйүүчү, сүйүү гана? Сүйүү болгон жана машинеге айнек тердеп мынтип. Эй! Ошол дагы сүйүү болмок беле сага? Жок, мен үчүн ошол сүйүү да негизи. Все. Сүйүүнү ар ким ар кандай воспринимать. Балдычы дейм. Все, кинонун негизги мазмуну эмнеде? Кинонун негизги мазмуну: кырсык күтүлбөгөн жерден келет деген. Ошон үчүн мындай катамаран бананга түшкөндө акырыныраак эметкиле, сальто ташаган башыңар менен сайылып калып опасно деп атам да негизи. «Титаниктин» режиссеру ким? Эрнис Абжапаров. Эмнеге Эрнис Абжапаров? Просто сакалчан байке болчу да ошо. Жок. Азыр болсо сенин милдетиң мындай: залдан любой кызды тандайсың. Эй. Эмне кылам, байке? Таанышкыла, таанышкыла деп атам. Жеңиш, 90-жылык болом, юр академияны бүткөм. Жеңиш эмес. Джек, Джек. Джекиш. Джекиш эмес. Джек. Мен Джек Воробей. Тудудун тун тудудун тун тудудун тун туду. Джек Воробей эмес, Джек жөн эле. Айырмасы деле жок го, тиги Джек деле кемеде жүрөт, бул Джек деле кемеде жүрөт. Жөн эле таанышчы, Джек. Джек. Сиз чоң кыз Роза дегиле. Роза да, э? Роза дегиле, чоң кыз. Атың ким? Роза. Ким? Жаркынай, байке, бул. Эй, улантабыз. Джек кинодо Розанын сүрөтүн тартат, сен да сүрөтүн тарт. Всё. Чечин. Эй! Просто кинодо ошентип чечинтип тартчу эле го, байке. Эмне? Кинодо чечинтип тартчу эле го дейм. Кереги жок, мындай эле тарта бер. Жок, сиз кинону көрдүңүз беле негизи? Эгерде Көргөм. Мен көргөм, байке, чечинтип тартат. Жок, мындай эле тарта берчи. Мындай эле тарт. Кайсы жагын тартайын? Билбейм. Бетин тарт, көзүн тарт. Эй, илхом келип атабы? Ал эмне? Көзү. А каректери гана, каректери. Эй! Жумуш издеп чарчадыңызбы? Анда HRK Чекит KG сайты сиз үчүн. HRK Чекит KG — бул ыңгайлуу жумуш орундарын табуучу система. HRK Чекит KG сайтында ар дайым мыкты жумуш орундары жарыяланат. HRK Чекит KG сайтына акысыз катталып, ар дайым бош орундар боюнча маалымат алып туруңуз. HRK Чекит KG сайты — бул заманбап жумуш издөө системасы. Кытайлык кыргыз туугандардан укмуштуудай жаңылык. Мындан ары турмушка чыга турган кыздар үчүн сеп даярдап кыйналбаңыз. Анткени жаңы ачылган Толгонай дүкөнү сепке керектүү бардык буюмдарды сиздер үчүн даярдап берет. Жер төшөктөр, дасторкон, көшөгө, жууркан, жаздык, көйнөк, түштүк ашканага колдонулуучу буюмдар, кездемелер жана бөбөктөр үчүн кийимдер. Булардын баарын бир жерден сатып алыңыз. Толгонай — кыздын себи дүкөнү. Вефа — замандын талабына ылайык соода борбору. Дүйнөлүк маркалардын кийим кечек дүкөндөрү, тез татым жайлары, заманбап кинотеатр, унаа токтотуучу жай, бөбөктөр үчүн оюн залдары. Эң негизгиси, ар бир кардарга өзгөчө мамиле жана жагымдуу атмосфера. Үй бүлөңүз менен келип эс алып кетиңиз. Вефа соода борбору — жүрөктөн жүрөккө. Эми эң популярдуу жерине өтөлү. Жана машина айнектер деп. Жок, ага эмес. Жана кеменин башындагы жерге, экөөңөр романтика болуп жаткан жерине. Башына, бияка? Өт, өт. Колду жай. Давай, бата кыла берейик. Эй, алаканды эмес, колду жай. Сеникин эмес, кыздыкын. Эми жазып экен романтика бол. Билесиң да. Роза, бул мен коркпой эле койчу. Көтөргүлө, чоң кыз, көтөргүлө, коркпой эле. Романтика. Роза, эмне дейм, эмне дейм? Романтика кылбайсың, романтика. Роза, Роза, Рексона. Кайдагы Рексона? Эмне деп атасың? Жыттанганым айтып атам, байке. Сен өзүң жыттанып атасың, түшүндүңбү? Просто мен кинону көргөм, сиз четтелбей эле коюңузчу, байке. Болду, айткын: «Биз куштарбыз, учуп баратабыз», — деп айткын. Роза, жаным, билесиңби, биз экөөбүз асманда эки куштай болуп учуп баратабыз. Мен бүркүт, сен чайка. Эй, Просто, байке, явно подозрительный кыз экен. Эй, ладно, улантабыз. Мен туруп Азыр кандай? Тура берейин, э? Тура бер, тура бергиле. Азыр болсо деген кульминацияга өтөбүз. Опа, жана машинеге, байке? Жок, ага эмес. Сиз кинону көрдүңүз беле дейм? Көргөм. Ошо машине жагы аябай кызыктуу болгон да. Жок, кульминация билесиңби каякта? Каякта? Чөгүп атканда. Кызды жаткыр. Жанагы. Жок. Эй. Роза, жата кой, жата кой. Эй, жаткыр, сен чөгүп атасың. Всё, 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 всё. Чөгүп атасың. Ооба, чөгүп атасың, сен түшүп атасың. Айт, акыркы сөздөрүңдү айт Розага. Роза, Роза гүлүм, тартып. Эй, эмне ырдап атасың? Байке, могу кичине мындай эметип турбайбы, бул океан да. Эмне кылыш керек ошентип? Мындай бирөө чыга калып, мындай эметип турбайбы дейм да, мындай. Бир бала чыга калгач, жардам берип койгулачы. Балдар, уруксатпы силердин, кармап берип койгулачы. Всё. Брат, камерага мындай кирбей, мындай ылдыйраак болсоң, мындай кичине. Эй. Акыркы сөздөрүңдү айт. Роза, Роза Исаковна, мени эмне үчүн жумуштан кетире? Эй, айт акыркы сөздөрүңдү Розага. Роза жаным, мен сенден алыска кетип атам. Менден башка эч кимди издебе. Мен кинону көргөм, ал эч кимди таппайт. Ошо Эй. боюнча. Эй, Роза, сиз болсо деген жардамга чакыргыла, жардамга деп кыйкыргыла. Сен кой тур, сен чөккүн, чөк жакшылап. Всё, өлдүң, сен өлдүң. Роза, сиз жардамга чакыргыла. Жардамга. Кыйкыргыла, кыйкыргыла. Жардамга. Катуураак кыйкырчы. Кыйкыргыла, Роза, жардамга дегиле. Жардамга. Жигитиң өлүп атат, катуураак кыйкырчы. Кыйкыргыла жардамга деп. Жардамга. Кыйкыргыла жардамга. Азыр келет, жаным, коркпо, жардам келет азыр. Эй, сен өлбөдүң беле? Сен өлдүң, болду, тумчук, өлүп калдың сен. Өзүңүз ошондой болуп калыңыз, макул. Эй! Все, сиз болсо, чоң кыз, ыйлагыла. Бул тиги Джек өлүп калды, все, ыйлагыла. Ыйлагыла. Кошок айткыла. Эй, ыйлагыла. Байке, мындай не то актерлорду чогултуп алыпсыз да. Эй, бол, сен тур, тур. Эй, эми ушу «Титаниктин» мазмунун айтып бер, элге жеткире бир, сүйүү пүйүү деп айткын. Негизи И музыка менен. Негизи сүйүү деген бул эң ыйык нерсе. Эгерде сенин жаныңда эми жок, мындайраак сурайынчы. Жок, эгерде сенин жаныңда сүйгөн адамың болсо, сен эч качан чөгүп кетпейсиң. Эгерде чөгүп кетсең, катуураак кыйкыр, макул. Эй! Болду. Кол чабуулар. Кет. Аз болсо кийинки импровизация үчүн реквизиторлорду чакырабыз, кол чабуулардын астында улантабыз. Эй, кел, угадайка ойноп көрөбүз. Кимсиң сен? Ким? Кана? Расул Маматкулов. Эмнеге Расул Маматкулов? Бар го, туман, туман, ошо туман болуп атат, көрүнбөй эчтеке. Эй, болду, кыйнабай эле коеюнчу. Сен мачосуң. Мачосуң, эй, мачо, мачо, өзүнчө эле. Мачосуң, эй. Эй! Мен Жөнтү, каяктык мачо. мачомун, байке? Сен, а? Каяктык мачомун? Билбейм. Просто мен анбе деп кантип сүйлөйм мен. Оштук мачосуң. А, мен ам крутой мачо, а? Мен ам Элестетет. Мен ам даңгел мачо. Болду. Сен мачосуң. Кыздардын баары сеники. Кыздардын баары сеники, сен айгырсың. Айгырсың. Сен аябай сулуу мачосуң. Аябай сулуу мачосуң. Түшүндүңбү да? Түшүндүңбү? Эми, байке, сиздей трусок болмок белем. Эй! Эмне деп атасың? Жок, бирок, байке, реально трусоксуз да, мындай күзгүдө өзүңүздү көрдүңүз белемби? Көргөм. Күзгү кантип жеттиңиз мынтип? Эй! Эмне деп сүйлөп атасың? Өзүм оюмду айтып атам, демократиялык мамлекетте. Болду, чей. Элестет. Караганда бул кишине мындай симпатия. Болду дейм. Рахмат, Жаныш байке. Сен кыздарды жөн эле сындырып коесуң. Түшүндүң да? Андай эмес. Ал кыздар да. А, кыздар мындай нежно бергиле, брат деп. Болду. Элестет көр, сен ушунчалык тажрыйбалуу мачосуң. Сен мачо мектебиң бар. Охо. Мачо мектеби, сен мачо илимдеринин докторусуң, профессорсуң. Докторум. Сен мачосуң да. Кыздар канча типке бөлүнөт? Кыздар үч типке бөлүнөт. Биринчи тип бул татынакай кыздар. Экинчи тип нормальный кыздар. Үчүнчү тип тип кыздар. Эй. Жана арасында табылат, байке, мындай тип кыздарчы, брат дегендерчи. Эмне деп атасың? Чындыкты айтып атам, байке. Кыздар жөнүндө ушинтип сүйлөмөк беле? Жок, кечирип коюңуз, иттик менден кетти. Ушинтип турайынбы дайыма эле? Болду дейм. Все, азыр болсо сага окуучу келет. Окуучу. Окуучу келет. Сен аны Окуучу, окуучу. Эй, болду. Хорошо. Сен аны үйрөтүш керексиң, кандай эмесе кол чабуулардын астында биздин биринчи сүйүктүү коногубуз, бүгүнкү программабыздын жылдызы Сезбек Искеналиев. О, о. Давай, үйрөт, Сезбек байкеге үйрөт. Сен мачосуң, туурабы? Сезбек байке, мындай сиз болсо кыздарга келесиз да, келгендечи мындай выездбек кылып туруп мынтип келесиз да, анан атым Съездбек десеңиз, если отшивать этип салса, акырын съездбек кылып кетесиз. Эй! Все. Эй, үйрөт Сезбек байкеге, үйрөт мачо болгонду. Сезбек байке, монтип кыздарга келесиз да, монтипчи мындай кыз кетип баратат да, мындай кыз кетип баратса, сиз болсо мындай мынтип өтүп баратат да, кыз мисалы мынтип өтүп баратат да. Эй! Кыздар ушинтип басмак беле? Просто мен физкультурдун жанында жашайм, кыздардын баары ошентип эле басат да. Эй, эй, эй! Болду. Сура Сезбек байкеден, кандай кыздар жагат? Сезбек байке, сизге мындай кыздар жагат? Сулуу кыздар жагат. Просто клипиңиздеги кыздардын баары эле мындай го. Эй! Клиптерде сонун эле кыздар, Сезбек байке. Байке, сиздин вкусуңуз ошондой эле, сиздин. Эй, элестетип көрөлү, силер дискотекадасыңар, дискотекада и бар, дискотекадасың. Сезбек байке, эми таанышкыла. Муртуң жакшы экен. Рахмат, бул атаман калган. Таанышкыла, таанышкыла жакшылап, эй. Менин атым Сезбек. Тааныйм сизди, сиздин ырларыңыз аябай жагат мага. Рахмат. Жанагы сырыңыз барго, сени сүйөм чын жүрөк. Эй! Ошол ырым аябай жакшы чыккан. Ал ыр жок кандай репертуарда. Жок, тамашалап эле атам жөн. Эмне деп атасың? Эми импровизация да, байке. Кайдагы импровизация? Ладно, мындай кылалы, кой тургула, дискотеканы кой тургулачы. Могу тамекини байка эле, байке, чегесизби тамеки? Эй! Мен тамеки чекпейм, байке. Таштап койгон. Только сайынам да. Эй! Баткендик болсо мен. Эй! Чектен чыкпа, чектен чыкпа. Хорошо, байке. Чектен чыкпа, э. Өзүң карма. Все, азыр болсо эй, азыр музыка болот, сен болсо мачонун бийин көрсөтөсүң. Кеттик, музыка, мачонун бийи. Стоп, стоп! Эми, Сезбек байке, азыр сизге атайын музыка даярдап койдук, сиз да мачонун бийин көрсөтүш керексиңер, бирок чисто кыргызча мачонун бийи. Кандай эмесе, музыка, кеттик. Макул. Кара жорго болбосо, бийди шаңы келеби, кош этек көйнөк кийбесе, кызды шаңы келеби, козголушсун делеби, кан таратсын денеге, кара жорго болбосо, тойдун шаңы келеби. Эй, кара жорго бийлеңиз, кой десе да койбоңуз. Ап, стоп, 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 стоп! Жеңиш, үйрөндүңбү? Мына мондай болот кыргыздын жорголору, кыргыздын мачолору, түшүндүңбү? Мындай бий менен бир дагы кыз карабай коет, байке. Эй! Азыр карайт. Азыр мода. Болду, эй! Карачы мени, карачы. Жалгыз гүл бар, бар, бар арасында гүлүндүн, жалгыз из бир, бир, бир тереңинде билимди экөөнү тең, тең, тең бир өзүмө арнагандайын сенин ышкы отуна кармалган. Жеңиш, Жеңиш. Жакшы, жакшы. Негизи кыргыздын мачолору мына Сезбек Искеналиев байкебиздей болуш керек, түшүндүңбү? Буюрса. Чоңойгондо. Буюрса, чоңойгондо. Кол чабуулар! Жылдыздар рубрикасындагы Сезбек Искеналиев. Бүгүнкү импровизациябыз бүттү, эл менен жакшылап коштош. Чоң рахмат сиздерге, рахмат. Урматтуу туугандар, бул болсо «Эки адам» аттуу күлкү импровизация теледолбоору болчу. Кийинки жумада көрүшкөнчө.